570тен суп эт. Могу үстү 550 сомдон уйдун эти. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 11 май 2024 жыл, Бишкек шаары. Эт, азык түлүктүн бааларын билип беребиз. Сиздер каналга катталып, видеого лайк басып, бизди колдоп турсаңыздар. Мына койдун тушалары. Эже, саламатсыз, баалары канчадан болот? Балар 500дөн. 500дөн килограмм, э? Эң чоң канча килограмм чыгып калат? Эң чоң мына 28,5 тонна. 28? 28, 9. 9 экен, э? 500 сомдон болушубу? Болушу 500, э? Алсаң, арзандатып берем. Аха, макул. Аха. Мына бар 20. 27,5 килограмм экен, 500 сомдон. Аха, рахмат. Базар, башка жок базар. Аха, жакшы. Баасын айтып коесузбу, эже, бааларын эле, бааларын? 500 канчадан, 20дан. 500 сандар, 500 сомдон, э? Кол 450 койдуку, э? Жаш койбу, козулар барбы? Орто жаш. Муну кесип берет, жарым 400. 400дөн килограмм. 7 кило чыгат. 7 кило, 400 сомдон, аха. Муну тартып кел. 400 сомдон. Бул канчага бересиз муну? 400дөн тартып. Муну да 400 сомдон, э? Жети сегиз козулар. Аха, рахмат. Свежий бул, жаңы. 400 сом. Чучуктун бааларын билели, туугандар, чучуктун баалары. Жок, баасын айтып коесузбу мага, баасын? 950 сом. Жасап берсеңиз, канчадан? 950 айырмасы. Ал деле? Майлуу жагы, эттүү жагы, эттүү жагы. 950 сомдон болор, э, эже? Ооба, баарысы деле ошондой бар да. Мына бул эттүү. Аха, мына даяры деле 950 сомдон, жасап берсе дагы 950 сомдон килограмм. Рахмат, эже. 570тен, э, булар, э? Булар 570тен суп эт. Могу үстү 550 сомдон. Мынакей, бул жерде 570тен уйдун эти. Бул дагы 570 сомдон экен. Бул жерде жакшы свежий эттер бар экен, 590 сомдон мына. Үстү 575 сомдон уйдун эти. Майлардын баалары 100 сомдон, 200 сомдон, 480 сомдон, 260 сомдон. 5 литри 480 сомдон экен, туугандар. Майдын баасы ушундай болуп атат. Күрүчтөр: Лазер ташкентский 230 сомдон, Байдала 120 сомдон, Пакистан 120, Баткен Аланга 160 сом, Краснодар 140 сом. Мынакей, күрүчтөр 230 сомдон, Лазер ташкентский, Краснодар 130 сомдон, Ак турпак 185 грамм. Фасоль 160 сомдон экен, достор. Байдала Казакстан 150 сом, Элита 150 сомдон деп турат бул жерде. Өзгөн күрүч канчадан? Өзгөн күрүчтүн баасын айтып коюңуз. 250 сом. 250 сом өзгөн күрүч. 550 сомдон. Бал, сары май. 550 сомдон экен. 300дөн 600гө чейин. 300 сомдон 600 сомго чейин, э, куруттун баалары. Жакшы. 300дөн 600 сомго чейин. Жок. Канчадан ал? 600 түшүрүп берем алсам. Мындай 1 кило, жарым кило бере бересиз да, э? Шудан жарым кило бериңчи. Жегенден кийин алып коелу эми, туугандар. Могу чөбөгө менен канчадан? Чөбөгө менен 350. 350? Шудан берейин. Май сиздикиби? Баасын айтып коюңузчу мага, баасын эле. Баасы 600дөн 800 сомдон. Куруттар канчадан канчага чейин? 600 бар. 600дөн, 300дөн 600 сомго чейин экен да. Могучу, могу чөбөгө менен? Өрүк менен 600. А, өрүк 600, 550, э? Мына, достор, куруттун баалары ушундай болду. Бул жерде 500 сом деп турат. 300 сомдон 600 сомго чейин куруттар бар экен. Мынакей, бул жерде ундун баалары 2200 сомдон, 1700 сомдон бар экен. Дагы 1250 сомдон. Яшар, Дастархон 50 килограммдык ундар. Бул жагында болсо, туугандар, мынакей, 55 сомдон, 50 сом, 40 сомдон, экинчи сорт 40 сом. Кукурузная 50 сомдон экен, достор. Бул жерде 60 сомдон, Дилнас биринчи сорт 60 сомдон экен. Ундун баасы мына ушундай болуп атат, достор. Достор, картошка 30 сомдон, 35 сомдон, пияз 25 сомдон, сабиз 40 сомдон экен, достор. Кызыл сабиз 35 сомдон. Пияз 25тен. Капуста 30 сомдон экен капуста. Соода кызуу, туугандар. Зелендер, көк пияз, райхан. Мына, туугандар, 170 сомдон экен клубника. Каяктыкы бул? Местныйбы, чоң кыз? Жалал Абадтыкы, 170 сом. Бадыраң 70 сом, помидор 100 сом экен. Бадыраң 70, помидор 100 сом. Тегиз эле 100 сомдон экен помидор, бадыраң 70 сомдон. Чеснок 25 сом штугу. Жаңы чеснок. Килограмм канчадан болуп калат? 400 сомдон, э? 400 сомдон. Булар эскилерби? Эскилер 400 сомдон экен. Жаңылар 25 сомдон, 20 сомдон штучный. Банан 140 сомдон экен, сладкий алма 120 сомдон экен. Мынакей, клубникалар келди. Канчадан? Свежий болуп атат тазасынан. Тазасынан азыр келди. Баасын айтыңыз. Жаңы 800. Канча? Килограмм 200 сом. Килограммы 200 сом, туугандар. Мына 80 сомдон алма. Ышкындын штугу, туугандар, 30 сомдон болуп калды. Каяктыкы? Токмок.